Эркен барбы? Биздин жалпы милдетибиз эне тил болбосо эси жоктук болот деген илгертеден келаткан сөз бар. Эне тилибиз бар экен, мына кыргыз болуп келатабыз. Мен дагы бир кайтып берип коеюн: Табият берген өнөрүм тагдырымдан көрөмүн, эне тилим бар жардам берген. Эне тилден төрөлдүм, керек болсо эне тилде өлөмүн. Эми эмки сөздү Жайыл баатырдын ушул коомдун жетектеп, ушул даражага жеткирип, биздин Жайыл баатырдын урпактарынан мынакей райондун аты коюлуп, ушул күнгө чейин даңазаланып келатат, 30 жылдан ашты. Ушул ошондон ушул күнгө чейин чарчадым дебей, чалыктым дебей, дайыма иш чараларга катышып, бүт жумуштарын мойнуна алып, азыркы күнгө чейин дагы дайыма салым кошуп келет. Илья Дулатовичке сөз берип коеюн. Бул Жайыл баатыр, бир айтабыз, эки айтабыз, канча айтсак дагы, бул кишинин баатырлыгы жөнүндө күнү түнү айтса да түгөлбөй турган. Бул өзүнчө бир, эмне десек, баягы илгерки чоң бир.